أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сиздер менен элдик дарыгер Алишер ажы. Агам ушу дарыланганы келген экен. Каяктан келдиңиз, качан келдиңиз, мурун кандай элеңиз, бүгүнкү күнү кантип калдыңыз? Ушу тууралуу анан бир маалымат бериң. Мен Өзгөн районунун Ири Суу айыл өкмөтүнүн Чаңгет айылынан келдим. Мен муну интернеттен көрүп калдым сизди. Интернеттен көрүп, ушундай дарыгер Алишер ажы деп, сизден келип дарыланып, айыгып кеткен адамдарды көрдүм да, ошол момент эле кандайдыр мен өзүм ушул тартып калдым. Талпына баштадыңыз. Талпынып, анан ушу сиз менен ошондо эле чалып сүйлөштүм. Чалып сүйлөшүп, качан десем, 3-үнө дедиңиз. Алла насип кылды, мына 3-үнө келдик. Сиз менен үйүңүздө дам кошо дам татып, сиздин немелериңизди алып, дары Лечениялар да? Леченияларды. Сизден жакшы себептер. Меники биринчи күнү келген, биринчи массаждан кийин эле таасир берген. Билинди. Ооба, мен басып туруп, отуруп турушум кыйын эле, айылдагылар баары эле билет мени. Мен ошо сизден бир массаж алдым, пешимге таратып, табуреткасы жок, отуруп тарата алдым. Мурун отура алчу эмес элеңиз. Жок, отура алчу, табуретка дагы мынтип кыйшайып, түздөп отуруп алып, анан эми ушунан кайта турушум кыйын эле. Машинеден бир жерге барсам, машинени түшүп, бутуму коюп, өзүмө өзүм бир аз кичине бут кичине мындай мындай тушап койгон немедей болуп басып барып, анан кичине басып кетем. Бирок Қазір сиз өзүңүз качантан бери оорудуңуз ошол оорулар менин менен? оорума көп болду. Кайсы жылы, канча жыл экенин толук айта албайм. Мен өзүм мына жүрөктөн инфаркт болдум, секин секин постепенно ушундай болуп көбөйүп калды. Анан акыркы убактарда мен ушу кандай болор экен, потому что бир жака барсам, каерге барсам, машина менен барат элем. Алла Таала сизди мага бир жеткирди. Мына сизди себепчи болуп, шыпасын берип атат, Кудайга шүгүр. Сизге да рахмат, ушинтип бизге окшоп кыйналып, шыпасын таба албай жүргөндөргө себепчи боло бериң, ажеке. Ака, ушул жанагы жүрөктөрүңүз ам ооручу эле дедиңиз. Бүгүнкү күнү барбы, жокпу алар? Жок, алигиндей. Сайбай калдыбы? Сайышып турчу одышка бар эле, одышка жок. Меники Жүрөктүн сайгандары ам жоголду. Жүрөктүн сайгандары жоголду, анан кийин алиги операция алган жерлерим ушу мына суук түшкөндөн бери мындай тартышып, эки бөйрөктөн мындай тартканда зырт зырт этип тартып коет эле. Анан мен операциядан кийин али аз эле чыгып калдым эле эчким мурунга. Анан ошондон сиздин неме массаждан кийин агайым таасир берди. Даараттарыңыз ам кыскарды, түнгүндө чыкпай турган болду. Чыгып атам, бир чыгып атам. Бир чыгам, ошол бойдон неме намазга кайтара чыгам да. Анан Ака, дагы менин мына эки маңдайым ооруп турчу. Секин сызып ооруй берет эле. Анан доктурлар неме, черепичный давление бар экен деп, көздөн операция алганга мүмкүн эмес деген. Ушул жок болду. Бунун буягы дагы бир неме да.